Bul vid sporta meni atam алып келди. Ошо атам өзү спортту жакшы көргөндүктөн спортко тартып мен ошодон бери ушул вид спорта менен тренировка алып келем. Азыр Ош шаарында тренировка алгам башында. Андан кийин мен барып өсүп сборный команда Кыргызстанга кошулуп, азыркы учурда ошо главный тренерибиз менен чогуу сборный составта 66 килограммда биринчи номер болуп эсептелем Кыргызстанда. Менин жакшы көргөн приёмум бул биринчи жасаган приёмум бул скален. Скаленди мен биринчи иштегенде скален приёмун үйрөнгөм. Ошондон бери мен жакшы көргөн приём ушул бросок деп эсептелет. Менин героим бул ата-энем десем болот. Эмне дегенде алар мени ушул даражага жеткирип, ушул даражада тарбиялап келгендик үчүн мен өзүм ата-энеми герой деп эсептейм. Мен любимый жүздөштөрүм көп, бирок мен негизги өзүм койгон задачам мен өзүм бирөөгө фаворит болушту каалайм. Чтоб меня так считали. А так у меня вот жакшы көргөн жүздөштөрүм азыркы учурда көп. Мен ошолор менен кичинекей кезимде көрүп жүргөн жүздөштөрүм менен мен азыр ошолор менен өзүм күрөшүп жатам. Менин Зудодо досторум бул менин курама командада бардык инсан. Эмне дегенде биз бардык кыйынчылыкты, бардык даярдыктарды алар менен чогуу көрөбүз. Утулуп калсак дагы, жеңишке жетсек дагы алар менен биз биргеликте болобуз. Ошондуктан бардыгы менин досторум болуп эсептелет. Любимый еда бишбармак. Ал биздин Кыргызстандын национальный блюдосу болуп эсептелет. Мен атым, мен никнейм Куба деше сокращённо. Азыркы учурда бир соперникти тандаш невозможно. Өзүңөр көрүп атасыңар, жүздө күндөн-күнгө өнүгүп атат. Каждый соперник өзүнчө мындай трудности жаратат. Биз ар бир турнирге кайсыл соперник менен чыксак дагы, ошол соперникке настрой коюп, утушка настрой коюп, анан бирөөнү күчтүү, бирөөнү слабый деп айта албайм. Чынын айтсам бул абдан оор ар бир спортсмен үчүн. Бул абдан оор ушул соревнованиянын алдынан ушундай напряжение. Приходится справляться, өзүбүздү өзүбүз мындай мотивировать, что сен артыңан көптөгөн адамдар колдоп отурат камеранын артынан. Өзүңүн мамлекетиңде элдер, өзүңүн ата-энең, ошолор бизге күч кубат берет чыгарда. Ошолорду уят кылып койбош үчүн биз аракеттенебиз. Хобби деп айта кетсем, мага аттын үстүндө скакать эткен жагат. Дегенде бизде Кыргызстанда бул өтө популярный. Мен аттын үстүндө биз көптөгөн оюндарды ойнойбуз. Оюндардын аты биздин национальный играбыз, көкбөрү деп аталып кетет. Бул көкбөрүн ойнош абдан кыйын, бул көбү ойной бербейт. Эмне дегенде жерден ошол койду көтөрүп, аттын үстүнө мингизип жүгүрүп кетиш, бул абдан физический күч керек буга дагы. Не все могут это играть. Жаш жүздөштөргө мен айтып кетмекчимин, баары болот, баары эмгек кылсаңар баары болот. Мындай болбогон нерсенин өзү жок. Мен өзүмүн мамлекетимде жүздөштөргө баарын айтам. Мындай азыркы чемпиондор, олимпийский чемпиондор, алар асмандан түшүп калган жок. Бизге окшоп эле лестницадан көтөрүлүп чыгышкан. Так что алар утса, биз дагы ута алабыз деп айталам. Ошондуктан үмүтүңөрдү үзбөй, эмгектенсеңер буйруса жеңишке жетебиз. Баары эле айтат мындай жеңгенди. Мен жеңилип калган. Дзюдо бул мен үчүн бул дүйнө жүзүндө эң престижный борьбалардан бири деп эсептесем болот. Ошондуктан мага дзюдо абдан жагат. Өзүңөр билгендей эле биз мусулманский странабыз. Бизге бул по шариату дагы туура келет.